Кыргыздар өзү кененчиликти сүйөт го, туугандар. Мына, кенен мага үй керек, кенен участогу менен десеңиздер, 6,5 сотук, кызыл китепте, фактически 8 сотук, 170 квадрат метр болгон чек чеген үйү менен центральный трассадан үчүнчү үй болуп калат. Полный видео наблюдение, үйдүн сыртын өзгөчө кооздук менен бөлөнгөн, туугандар. Кызыл кирпичтен салынган үй сатууга чыкты. Баасы 160 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Аткан үйгө баруу үчүн Фучика шлагбаумдан ылдый көздөй, аэропорт жолуну көздөй келе жатып, мосттон өткөндөн кийин, пост ГАИден, туугандар, Жаштар көчөсү, Молодежный көчөсүнөн үчүнчү үйдө жайгашкан. Асфальттанган негизги Фучика жолунан, аэропорттон үчүнчү эле үй болуп калат. Тегерек чети ушундай кооздукка бөлөнгөн, туугандар. Евро дарбаза, тепте 6,5, фактически 8 сотук болгон короо ушундай навес жана ошондой эле кызыл кирпичтен салынган 170 квадрат метр үй. Оң тарапты көрүңүздөр, туугандар. Оң тарапта өтө турган болсок, жашылдандыруу, өтө чоң жер бар. Ошондой эле, туугандар, сол тарапта навес, көмүркана. Ошондой эле сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде жаркыраган бир временка бар, туугандар. Кирип жашай берсеңиздер деле бул жака болот. Участок кенен, туугандар. Түз өтө турган болсок, мына, оң жакта дагы бир өзүнчө эркектер үчүн инструменттер койгон үчүн бөлмө, трансформатор личный, өзүлөрү үчүн трехфазка. Кенен үй издегендер үчүн жакшы. Сыртта да суу бар, тапчан каралган. Жайдын күнү ушул жерге шашлыктарды кылып, кенен отура берсеңиздер болот. Үйдүн арт тарабынан да кирсек болот, туугандар. Ажатканага чейин ушундай сонун кылып туруп, стяжка калтырып. Участок бул жака дагы курулуш жүргүзөм десеңиз, арт тарабында дагы кенен жер бар экен. Мына, түздөп туруп, эч кандай үйгө мешать этпейт экен, туугандар. Мына, кенен жылытат дейт, трехфазка, электрический, угольный. Ошондой эле үйдүн ичинде да баня бар экен. Банянын көмүрү даяр, бул жерден болсо от жагылат. Эмесе, үйдүн ичин көрсөтөлү. Үйдү фасадтагы ушундай кооздукка бөлөнүптүр. Потолоктору бийик, жыгачтан, натуральный, туугандар. Түз өтө турган болсок, бул жагында кенен болгон, мына, зал. Полдордун баардыгы ламинат, телевизор бул жакта каралган, достор, өзүңүздөр көргөндөй, жаркыраган чоң болгон. Жыгачтардын баары, эшиктердин баары, эшиктер жыгачтан экен, сапаттуу болгон. Сол тарапта бир детский бөлмө жана ошондой эле экинчи балдарыбыз үчүн уктоочу бөлмө. Түз өтө турган болсок, мына, бул жерде жаркыраган, мына, ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Терезелер пластиковый, чугунный, батарея да каралган, туугандар, жана ошондой кондиционер да бар. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жакта өзүнчө кийимдер коюучу гардеробный. Ошондой эле түз өтө турган болсок, туугандар, өзүнчө сырттан да ход кирип кетсек болот. Маңдай тарапка өтө турган болсок, ашкана орун алган, жаркыраган теплый полдор дагы каралган. Ар жака да чыгып кетсек болот экен. Түз өтө турган болсок, туугандар, мына, бул жакта үйдүн ичинде баардык шарттар түзүлгөн: санузел, ошол эле туалет. Оң тарапка өтө турган болсок, эми бул жерге баа бериңиздерчи. Бул жакта душ, бассейн дагы кичине оңдоп койсо иштейт экен. Ошондой эле баня да каралган. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0703 748 848 номерлерине. Базар жок, Элдияр Долбар каналдарына катталып, Ак Жол айылынан, аэропорт, ошол эле Жаңы Ош базар түшүп аткан жерден үй издеген достор менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.